Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта ушул Ноокаттын Кеңеш айыл аймагындагы Шаңколго келдик. Шаңколдон бүгүнкү чыгарылышта ушул Саматтан бир келишкен өспүрүм тайлар чыгат экен. Бүгүнкү чыгарылышта бир эки тай чыгат, достор, бир келишкен энчи баптар. Келечекте бир сынакы тайларды карайын десеңиздер, Саматтын тайларын көрсөңүздөр болот экен. Самат, анда тайлар тууралуу маалыматты бердим, баштайлы. Самат, ассаламу алейкум. Ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Бери кайда, Умар? Бүгүн эки тай чыгат, а? Эки тай. Биринчиге беш кашкабы мынау, да? Я, төрт эле кашка. Төрт эле кашка. Оң бутундагысы жакшы билинбей калган. Ооба. Жакшы. Булардын жашы канча эми, Самат? 1,5 жашта. 1,5 жаш. Былтыр күздөгү тайлар да. Былтыр күздөгүлөр. Кандай болгон эми мунун породасы? Бунун атасы российский. Атасы? Апасы кыргыз дейт. Өзбейлер кыла. Аргындашкан экен дараса бир, а? Смештер, а? Бою канча чыгышы мүмкүн? Бою бир 45тин үстү, 1,50 чыгып калат. 1,50ке барат, а? А, барып калат. Кандай, бул үйрөтүлгөнбү негизи бир минип? Үйрөтүлгөн эмес, эми бөлүнгөндөн бери эле жатат. Ушул жерде турат. Ден соолук, жебичи баары жакшыбы? Баары жакшы. Мына кашкасын көрдүңүздөрбү? Буту колу тазабы, Самат? Буту колу тууралуу айтчы. Казыктары таза, а? Казыктары таза. 42 окшойт го. Размери дагы бир 45 окшойт менимче. Баасын айт, Самат, канча дейсиң? 110 миңден эле. 110 миңден. Беркиси деле ошондой. Бергиси деле ошондой. Ооба. Мынакей. Биринчи номерде жерде кашка. Баасы 110 000 сом. Ошондо бир жазга барып 2 жаш болот да, Самат, а? Мынакей. Соодалашып көрөсүздөр. Бирок эки жака бастырып коелу. Умар. Жанар. Экинчи номер чыкты мынакей. Самат өзү эле мына кармап берсин бир келиштирип. Асты наркысынын камагын, беркисин кесе. Экинчи чын эле, а? Окшош экен. Окшош экен. Мен мунун кашкасы жок деп ойлоптум биринчи. Биринчи номерге жерде кашка депчи. Мына көпүрөктөрүн мына бир дене мүчөлөрү өзгөчө экен, а? Самат, бунун да жашы ушундайбы? А, экөө Же тең. чоңураак бул? Экөө тең. Экөө тең. Бул деле Россия атасы. Атасы Россия, апасы кыргыз эле. А, жандар. Экөөнүн атасы бир ушунда. Экөөнүн атасы бир. Жок, бөлө. Мунун боючу? Бөлө. Бул деле ошондой эле. 1,50 да бул. 1,50 чыгып калат. Жандар. Жакшы сынак тайлар экен негизи. Көкүрөктөр өзгөчө. Буларды минип үйрөтүлө элек, а? Я, вообще. Ден соолуктары жакшы. Кармаганга жоош. Иштей кармаганга. Мунун баасы кандай болот эми? Бул деле ошол. Бул деле ошол эле. 110 000 сом. 110 000 сом. Сураганга бересиң. Сураганга берем. Сураганга бересиң, да? Сураганга берем. Жакшы. Самат, анда соодаң берсин. Бүгүнкү чыгарылышта аман менен эсен чыкты чындыгында, Умар айтмакчы. Соодалашып, баалашып көрөбүз, достор, мынакей. Энчи бап жакшы тайлар экен. Буту колу узун, көкүрөктүү бир келишкендер.